Түрксой маданият күндөрүнүн сапары башталды. Түрк дүйнөсү Түрксойдун 30 жылдык мааракесине карата Азербайжанда, Казакстанда, Кыргызстанда, Өзбекстанда, Түркияда, Түркмөнстанда искусство чеберлеринин катышуусунда чоң программадагы концертти тартуулайт. Түрксойдун өнөр сапары үстүбүздөгү жылдын 9 июнунда Түрксой уюму түзүлгөн Алматы шаарынан башталат. 13 июнда Бишкекте. 18 июнь Ташкентте. 26 июнда Ашхабадта уланат. Концерттик программабыз октябрь айында Азербайжан жана Түркияда өтөт. Түрксой эл аралык уюмунун 30 жылдык мааракесин бирге майрамдайлы.